Мисалы, мен сиздерди тааныбайм, бирок ошентсе дагы ушул эже үйлүү болуп калсын деп, мага ушу үйүмө жардам берип аткандарыңыз үчүн мен ыраазымын. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, кайрымдуу ага эжелер, достор! Бизде абдан жакшы жаңылык. Муктаждарды колдоо долбоор алкагынан салынып жаткан 15-үй Кара районунун Ачы жер тилкесинде салынып жатат. Албетте, бул үйүбүз Сатыбаева Рахат эжекебиздин үй бүлөсүнө арналган үй. Албетте, бул үй бүлөнү өзгөчө болуп, биринчилерден болуп ушул эжекебиз уул кыздары менен өзүнүн үйүндө жашасын деген Эркин мырзага терең ыраазычылык билдиребиз. Эркин мырза тапканыбыздан тең бөлүшүп, ушул эжекебиздин эң алгачкылар болуп жерин сүрдүрүп, фундаментин куюп, дубалдарын, кыштарын баарын алып тургузуп берип, достору менен көмөк көрсөткөн Эркин мырзага терең ыраазычылык. Жана дагы азыркы учурда колдоп келатат. Ошонун ичинде Ош шаарыбызда өзгөчө мээримдүү эжекелерибиз бар. Мына ошол эжекелерибиз дагы өзүнүн жааматтары менен, жалпы санаалаш жакындары менен акча топтоп, ушул эжекебизге өткөрүп беришкен. Азыркы учурда дагы берип атышат. Бул акчаларды азыркы учурда бул эжекебиз ушул үйүнүн чатыры бүткөн, албетте, тиникке менен. Мына ошол тиникенин акысы, буюрса, эшиктери коюлду, эшиктердин акысын берип атат жана адектери дагы заман талабына ылайыктуу классик адектерге заказ берилди жана эшиктери дагы заказ берилди. Буюрса, эжекебиз өзү бермекчи. Урматтуу кыргыз элим, ушу мага кайда бир карабай, эки кызыма, мага жардам берип атканыңыздар үчүн Алла ыраазы болсун. Мен сиздерди тааныбайм, бирок ошентсе дагы ушул эже үйлүү болуп калсын деп, мага ушу үйүмө жардам берип аткандарыңыз үчүн мен ыраазымын.